кабыл алдым жана Кара Көл шаарынын Чолпонбай Төбердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 4-Б класстары үчүн Бердикожо Бийназаровдун Жомоктор деген китебинен Акылман казы деген жомокту окуп берем. Казы. Кайсы бир жылдары бир жигит алыс сапарга жол жүргөнү жатып, коңшу чалган, мен келгиче катып койгон деп аманат кылып 100 сом акчасын таштап кетет. Арадан бир топ жыл өтөт. Жигит сапардан кайтат. Баягы аманат калтырган акчасын чалдан сурайт. Чал каратып туруп: "Балам, жаңылып жатасың. Мен сенден бир тыйын алган эмесмин" деп акчасын бермек турсун таанып коет. Жигит айыл ичиндеги жакшы санаалаш кишилерине кеңешсе, казыга бар, казы алып берет деп кеңеш беришет. Ошентип казыга барып, жигит болгон окуяны айтып берет. Эртеси чалды чакыртып: "Кана эмне, карыя, Кудайым төбөңдө турат, чыныңды айт. Мына бу жигиттен акча алдың беле?" деп сурайт. "Туура айтасың, казы балам. Кудай өзү көрүп тургандыр. Жарым тыйын алган эмесмин. Сакалды башым менен кантип калбай атайын" деп карганып да жиберет жал. "Сен акча бергениңди көргөн күбөң барбы?" деп сурайт казы. "Жок казым" деп жооп берет жигит. "Деги сен бул чалга акчаңды кайсы жерден бердиң эле? Мына бул жакта бир терек бар. Ошол жакта туруп бергем. Эмесе ошол теректи сурак ээрчитип алып келгин" деди. "Урматтуу казым, теректи кантип ээрчитип келүүгө болот?" "Келет. Мына могул мөөрдү ага көрсөтсөң келет. Бар" деп казы жигитти мөөрүн берип терекке жиберди. Жигит катуу капа болуп сыртка чыкты. Кантип эле теректи алып келүүгө болсун? "Ал эми чал, менин ишим оңунан чыкмак болду. Теректе казыга келчү беле? Күлкүнү келтирет" деп сүйүнүп олтурду. Арадан жарым саат өткөндөн кийин казы чалды: "Карыя, айтыңызчы, жанагы жигит терекке жетип калдыбы?" деп капысынан сурап калды. "Жок, али жете элек" деген чал токтомостон жооп берди. Арадан дагы бир саат өткөндөн кийин казы дагы сурады чалдан: "Эми жеттиби, карыя?" "Жетип калды көрүнөт" деди чал, эч нерседен кабарсыз. Арадан дагы бир топ убакыт өткөндөн кийин казы 3-чү жолу: "Жигит бери кайтып калгандыр, карыя?" деп сурады. "Кайтып калды" деп чал дагы жооп берди, эч кабарсыз. Бир кезде жигит капалуу кирди да казынын мөөрүн берип: "Мөөрдү терекке кадап койсо да, сиздин алдыңызга келе турган эмес казы" деди. "Келди, капкачан эле келип кетти" деп казы жылмайды. "Качан?" деген чал чоочуп кетти. "Келсе мен көрбөйт белем" Казы чалга тигилип туруп жай гана айтты: "Мен сизден 3 суроо сурадым. Биринчисинде жете элек деп жооп бердиңиз. Экинчисинде болсо жетип калды дедиңиз. Ал эми 3-чүсүндө кайра тартып калгандыр деп жооп бердиңиз. Чынбы?" деп чалдан сурады. Чал үн сөзсүз башын ийкип жиберди. "Эгер ошол теректин жанынан бул жигиттен акча албаган болсоңуз, анда теректин кайсыл жерде, ага жеткиче канча убакыт кетет? Жигит терекке жеттиби, кайра тартып келатканын кайсыл жакта билдиңиз?" Чал үн сөз жок шалдайып отурду. Ошентип чал күнөөсүн мойнуна алып, казыдан, жигиттен кечирим сурап, акчасын берген экен. Мен силерге Акылман казы жомогунан 3 суроо берем. Биринчи суроо: казы деген ким болгон? Чолпонбай Төбердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 4-Б классынын окуучусу Сабырбеков Нурислам окуу эстафетасында Айтбаева Астрияжанын Акылман казы деген жомогун уктум жана түшүндүм. Мен биринчи суроосуна жооп берем. Суроо: казы деген ким болгон? Жооп: казы деген элге туура мамиле кылган, ар кандай маселелерди, чыр-чатактарды, даолорду акылмандуулук менен, адилеттүүлүк менен чечкен адам. Суроо:
кандай түшүнөсүң? Рагишев Кайрат Чолпонбай Төлөбердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 4 классынын окуучусумун. Окуу эстафетасындагы Айтбаева Астыр эженин акылман казы деген жомогун түшүндүм. Мен экинчи суроого жооп берем. Аманат дегенди кандай түшүнөсүң? Аманат деген көп кырлуу түшүнүк. Анда ишенимдүүлүк, чынчылдык, абийирлүүлүк, жоопкерчилик сапаттар камтылат. Кайсы гана мезгилде болбосун аманатка бекем адамдарга чоң сый-урмат менен мамиле кылышат. 3-чү суроо. Жомокто кокшусу жигиттин аманатына туура мамиле кылдыбы? Мусаевна, Чолпонбай Төлөбердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 4 классынын окуучусумун. Мен окуу эстафетасындагы Айтбаева Астра эжекенин акылман казы деген жомогун уктум жана түшүндүм. Мен 3-чү суроого жооп берем. Жомоктун коңшусу жигиттин аманатына туура мамиле кылдыбы? Жооп. Жигиттин коңшусу тапшырылган аманатка жоопкерчилик менен мамиле кылбай, ачкөздүк менен ээлеп алууга аракет кылды. Окуу эстафетасын өзүмөн кийинки окурманга тапшырдым жана окуу марафонуна өзүмдүн атыман 2 китеп тапшырдым.